бар нерсени айтышыбыз керек. Мунан 4-5 жыл мурда, 3-4 жыл мурда эле мамлекеттин ушундай деңгээлге чыгышына эч ким ишенбейт эле, көзү жетпейт эле. Даже мен өзүм деле Акылбек Жапаровичке, Акылбек Үсөнбеевичке сын айткам. 400 миллиардка жеткириш кыйын го. Сиз 400 миллиардка жеткирсеңиз мен сизге ак боз ат мингизем деп айткам. Бирок сиз мына сөзүңүздү аткарып 700 миллиардка жеткирип атасыз. Эми мен ак боз ат мингизсем бул законго туура келбейт. Бирок аны айтканым ниетибиз, бардыгыбыздын ниетибиз мамлекеттин өнүшүнө кызыктарбыз. Урматтуу депутаттар, ошондуктан мына азыр мен эч нерсе суранбайм. Мына алыскы Чоңолай районунда 1-200 объекти, ар түрдүү объектилер курулуп атыптыр. Бир мындайсы айтып же претензия айтканга эч эме жок. Ушу мамлекетибиздин өнүгүшү улана берсин, мамлекетибиз тынч болсун, ар дайым ушул мамлекеттин ушундай жакшы жакка өнүгүшү алдына жыла берсин. Рахмат ошол мына кабинет министрдин мүчөлөрүнө, башчысына, президентибизге рахмат. Өнүгүшүңүздөр өнүгүшкө улана берсин. Рахмат сиздерге.